Алыстап бизден бекиндиң, досум. Арманга салып эзилдим, досум. Айтышарга жанымда сен жок. Азыр мен, билсең, жетиммин, досум. Ажалдан алып кала албай алып алсызбыз бизди, кечиргин, досум. Замандын айткан чындыгын, Элмир. Санатың жашайт миң кылым, Элмир. Жылт эткен өмүр бизде да бүтөт. Жылмайып тосуп тургунуң, Элмир. Коштогон арман кургурум, Элмир. Кош болгун, досум, булбулум, Элмир. Сенин алдыңда ырдап турбай, ыйлап турам деп эч ойлогон жок элем. Көз жумгандан бери ыйлап атып жаш түгөндү, уйку көрбөдүк. Элмирбекти көргөн ар бир инсан, колун кармаган, өзүн жандаган, сүйгөн ким Элмирбекти көрсө, мен Токтогулду көрдүм, Эшмамбетти көргөнмүн, Атайды көргөнмүн, Ниязалыны көргөнмүн деп айтса, эч жаңылбайт деп ойлойм. Анткени, досум, улуу инсандарда кандай өнөр болсо, ошонун баарын денесине сиңирип, Токтогул мындай ырдаган, Ниязалы мындай комузду черткен, Саякбай мындай манаш айткан деп бизге көрсөтүп кеткен, биз көрбөсөк дагы. Элмирбек досум өлгөн жок, түбөлүк жашайт. Мен ар бир дубамда, ар бир Кудайга жалынганымда сенин атыңды кошуп турам, досум. Жаткан жериң жайлуу болсун, досум. Устатым канаң улуң Элмирбек, Уч кыйырсыз талантың океан элең, мелмилдеп. Эринбей эмгек жасадың элим үчүн, келдим деп. Анталап такыр барбапсың, атак даңк сыйлык бергин деп. Элирип турчу жумушка, элим гана менен эрмин деп. Эсилим кош болгон тейин, эл журтуң айтат түбөлүгө, ай, чиркин Элмирбек гана менен элмин деп. Кери сары тартып көрүнөт керемет жаздын жамалы. Каптап келген ит ылаң калкыма салдың сананы. Кайгыны кайгы күчөтүп, каран түн биздин сабады. Жүлүндү жулкуп шум кабар жүрөккө салдың жараны. Ак таңдай уулдан айрылып, ала тоо кийди караны. Ай көлдүң ээрчип бир эрдин, бизден алыстап барат караным. Кыргызды гана сүйгөн элең, чындыкка гана күйгөн нур элең. Таалимиң алам дегенге түнөк элең, туур элең. Жаңы эле эми башталган жаннаттан чыккан ыр элең. Кыйырсыз чексиз ааламдын устатым кыргызга берген сый элең. Асылы элең адамдын, жакыны элең ааламдын. Тогуз кырдуу, бир сурдуу Токтогул элең замандын. Кыргызга кызмат кылууга устатым кылымдан жалгыз жаралдың. Шамиян дүйнө жыйбадың, шакирттер элең о жыйганың. Алыстан келген кыргыз деп, акам деп мени сыйладың. Асылым устат сен элең, аталап аркаң кылганым. Телмиртип мендей байкушту, ай арман, ай Теңир тоом, гана эрте кыйрадың. Манастуу элдин бак элең, маңкурттарга дар элең, түптүү түркүң элинин түрүлүп аткан таң элең. Кайрымсыз экен шум ажал, устат Калыгулдай бар элең. Уккандын муңун козгогон, уул кызын кантете боздогон. Шагына сынган чынардын шакирттериң окшогон. Кайран элиң канетер, калыңдап шоруңо тоздогон. Устатым улуу эр элең, улуттун багын коздогон. Ушундай улуу адамга Теңиргеңе наалат ким айтат, ай арман, ден соолук гана берсең тозбогон. Көк жалыңдын элине көксөгөнүңө таң болду. Көдөй түндү жарыткан көдөнүң жарык шам болду. Көсөмсүнгөн чоңдордун көксөгөнү мал болду. Ар элдин көчүн эрчиген ак пейил элиң маң болду. Биримдик кетип Кыргызстан баш башынан о кам болду. Таш сүзгүр ажал устатка дагы 5 жыл бергенде, эй армандан кыр жол гана кылмак тар жолдуң. Каралуу болду асылың, азалуу болду жакының. Кыямат түштү башыма, курчуттуң элем жашыдым. Алыстан келип корголоп, сен элең атамдай туткан асылым. Үйлөнүп жазгы булбулдай гүлүңдү издеп кеттиңби? Кулпурган сүйүү багына кубулжуп сайрап жеттиңби? Каймагың эй таттуу кара жер, ай арман калтырбайт гана экен эч кимдин. Өнөрдүн өчтү айчыгы, өзүңдө кетти байсыры. Улуттун наркын коргойт деп уңгу кылабыз кайсыны. Кылымдык уулуң жаш кетти, арман, ай кыргызым, багың тайкыбы. Улутка уулдар күйсөчү, улутун сиздей сүйсөчү. Көдөнү көңдөй төрөлөр көсөмдүк жолдо жүрсөчү. Эзилип иштеп эл үчүн, эл күлсө кошо күлсөчү. Манастын улуу максатын мээлерине түйсөчү. Эл дегенди калкалап аёону тагдыр билсечи. Асылдың эй элден бөлгөнчөң ай арман, ажалга ганаң ажал тийсечиң. 90-ду жашап, устатым, тоздурбай кеттиң чепкениң. Серкедей баштап элиңди, 80-ден ашып кетпедиң. Жергелүү элиң кубантып, 70-ке да жетпедиң. Эл сүйгөн кымбат өмүрдөн 50-гө гана жетпей четтедиң. Кырында элең 40-тын кыямат күндү беттедиң. Азаптан какшап буркурайт Асылбек Акмат бектениң. Тойбогон ажал кантейин, толук элге да ким жаят? Эй, эми Токтогулдун мектебин. Чындыктын гана тилиңе кесилди, акыйкат гана көзү тешилди. Эскертчү элең бакайдай, эсиздер кылса кесирди. Келечекке жумшадың кемеңгер акыл эсиңди, сооротчу элеңир менен сыздаган жетим жесирди. Улуттук байлык деп билем уюткан алтын сөзүңдү, тунартты кантем шум ажал туйгунун арман көзүңдү. Кыргыздан чыгып ким баштайт кылымды улуу көчүңдөй? Акылын айтып ким коштойт артыңда биздей жетимди? Береним ой, кошполар кам жокко, ой, Кудай бейиштик гана кылсын өзүңдүн.